Достор, мен киммин? Ой, мени эч ким сыйлабайт. Менин колумдан эч нерсе келбейт деген адамдарды угуп жүрөсүзбү? Анда бүгүнкү подкастта биз бул ушундай бир жалган ынанымга жооп берүүгө даярбыз. Анткени ар бир адам уникалдуу. Достор, кандайсыздар? Алкитап Чекит медиа сайтына дароо эле чакырайын дагы бүгүнкү подкастты баштайын. Атым Аку. Бүгүн дагы биз Гэллап институтунун негизинде түзүлгөн 34 күчтүү жакты дагы андан ары улантабыз. Эске сала кетсем, ар бир адамда өзгөчө талант бар. Тубаса талант деп коебуз, кыргызча. Ар бир адамдын жөндөмү бар. Жана ошол жөндөмдөрдүгө инвестиция кыла турган болсок, алар бизде күчтүү жактарды пайда кылат. Кандай күчтүү жагыңыз бар? Мына ошол жөнүндө сөз кылабыз, ошондуктан бизден алыстабаңыздар. Бүгүн биз жоопкерчиликтен баштайбыз. Жоопкерчилик деген дагы күчтүү жак бар. Караңызчы. Ой, бул аябай жоопкерчиликтүү адам деп сыйлайбыз го. Балким анын күчтүү жагы ушул жоопкерчиликтер. Убада кылган нерсеңиздин баардыгы үчүн психологиялык жоопкерчилик аласыз. Анын чоң же кичинекей убада экенине карабастан аны аткарууга эмоционалдык жактан милдеттүүлүгүңүздү сезесиз. Жакшатка калышыңыз ушуга көз каранды. Эгерде кандайдыр бир себептен улам бир нерсени аткара албай калсаңыз, автоматтык түрдө абалды оңдоо жана ал адамдын чыгашасын кайтаруу жолун издейсиз. Кечирим сурап коюу жетишсиз. Актанууга таптакыр жол берилбеши керек. Сиз абалды жөнгө салмайын, өзүңүзгө ыраазы болуп, тынч отура албайсыз. Мындай чынчылдык менен кынтыксыз адеп ахлагыңыздын айкалышуусу сизди толук ишенимдүү адам деген кадыр баркка ээ кылат. Жаңы милдеттерди бөлүштүрүүдө адамдар алгач сизди тандашат. Анткени ошондо баардыгы кандай кылынышы керек болсо, ошондой кылынаарын билишет. Вау! Кийинки күчтүү жак калыбына келтирүүчү. Сиз көйгөйлөрдү чечүүнү абдан жакшы көрөсүз. Айрымдар жумушунда кезектеги кыйынчылыкка туш болгондо тайсалдап калса, мындай нерсе сизге энергия берет. Сизге белгилерин аныктап, эмне туура эмес болуп жатканын тактап, чечим чыгарууну талап кылган оор жагдайлар жагат. Мүмкүн сизге мурда көп ирет туш болгон жана чече аларыңызды билбей кыйынчылыктар жагат. Же сиз татаал жана тааныш эмес көйгөйлөргө туш болгондо өзүңүзгө максималдуу энергия кошулганын сезесиз. Сиздин баалаган нерсеңиз башка адаттарыңыз жана тажрыйбаларыңыз аркылуу аныкталат. Бирок бир нерсе айныгыс чындык. Сиз баарын оңдогонду жана кайра калыбына келтиргенди жакшы көрөсүз. Көйгөйдүн тамырын табуу, аны жок кылуу. Бир нерсени же кимдир бирөөнүн өзүнүн оптималдуу абалына кайтарып келүү деген нерсе сизге чыныгы канааттанууну тартуулайт. Кийинки күчтүү жак бекем ишеним. Бекем ишеним бул биринчи кезекте адамдын өзүнө болгон бекем ишеними. Жан дүйнөңүздүн тереңинде сиз өз күчүңүзгө ишенесиз. Эмнелерге жөндөмдүү экениңизди билесиз. Сиз тобокелдикке барууга, жаңа кыйынчылыктарга бетме-бет чыгууга, өз жөндөмдүүлүктөрүңүз жөнүндө билдирүүгө, баарынан маанилүүсү милдеттерди аткарууга жөндөмдүүсүз. Бирок бекем ишеним деген өзүнө болгон бекем ишенимден да жогору турган нерсе. Бекем ишенимдин аркасында сиз өз жөндөмдүүлүктөрүңүзгө эле эмес, ой жүгүртүүлөрүңүзгө да бекем ишенесиз. Сиздин дүйнөгө болгон көз карашыңыз, ой жүгүртүүңүз уникалдуу жана кайталангыс экенин билесиз. Ал эми эч ким сиз көргөн нерсени так көрө албагандыктан, сиз эч ким сиздин ордуңузга чечим чыгара албай турганын бекем ишенесиз. Эч ким сизге кандай ойлонуу керектигин көрсөтө албайт. Алар жардам бере гана алышат. Алар сунуш кыла алышат, бирок тыянак чыгаруу, чечим чыгаруу жана иш жүргүзүү укугуна сиз өзүңүз гана ээсиз. Кийинки күчтүү жак маанилүүлүк. Сиз башкалардын көзүнө өтө маанилүү болуп көрүнгүңүз келет. Башкалар сизди жактап турушун каалайсыз. Башкалар сизди угушун каалайсыз. Сиз өзгөчөлөнүп турууну каалайсыз. Башкалар сиз жөнүндө билишин каалайсыз. Айрыкча сиз белгилүү болууну жана уникалдуу күчтүү жактарыңыз үчүн башкалар сизди урматташын каалайсыз. Башкалардын сизге ишенимдүү, профессионал жана ийгиликтүү адам катары суктанышын самайсыз. Ошондой эле өзүңүз да ишенимдүү, профессионал жана ийгиликтүү адамдар менен мамилелешүүнү каалайсыз. Эгерде алар андай эмес болуп чыкса, алардын ошондой болушуна түрткү бересиз. Болбосо өзүңүз алга жыла бересиз. Жан дүйнөңүз көз карандысыз болгондуктан, сиз ишиңиз жөн гана кызмат өтө эмес, жашоо образы болуп калышын каалайсыз. Ал иште өзүңүз туура көргөндөй кылуу эркиндигине ээ болгуңуз келет. Кийинки күчтүү жак стратегия. Стратегиялуу ой жүгүртүү сизге башаламандыктан оолак болуп эң макты жолду табууга жөндөм берет. Мүмкүндүк бул
үйрөнүүгө боло турган тажрыйба эмес, бул белгилүү бир ой жүгүртүк масса. Жалпы дүйнөгө болгон баарын кучагына алган өзгөчө көз караш. Мындай көз караш башкалар баш аягы жок үйүлгөн татаал нерсени көрүп жаткан жерде сиз мыйзам ченемдүүлүктөрдү көрө алышыңызга жардам берет. Ошол мыйзам ченемдүүлүктөргө таянып, сиз өзүңүзгө эгерде бул ишке ашса эмне болот деген суроону берип, дайыма альтернативдүү сценарийлерди ойлонуштурасыз. Бул суроону дайыма берүү аркылуу сиз иш аракетиңизди бир кадам алдыга эсептөөгө жөндөмдүүсүз. Ошентүү менен потенциалдык тоскоолдуктарга так баа бере аласыз. Ар бир жол кайда алып барарын көрүп, ошонун негизинде чечим чыгарасыз. Сиз эч жакка барбаган жолдорду четке кагасыз. Ачыктан ачык каршылашууга алып барган жолдорду четке кагасыз. Бүдөмүктөнгөн туманга алып бара турган жолдорду четке кагасыз. Туура жолго өз стратегияңызга жетмейин тандап чечим чыгарып жүрүп отурасыз. Жана соңку күчтүү жак бул ажардуулук. Сиз жаңы адамдар менен таанышып, алардын симпатиясын арзуудан рахат аласыз. Бейтаныштардан көп деле чочулабайсыз. Тескерисинче алар сизди өзүнө тартат. Сиз аларга тартыласыз, алардын ысымдарын билгиңиз келет, алар менен маек куруп, мамиле түзүш үчүн аларга суроо бергиңиз келет жана жалпы кызыкчылыктарды тапкыңыз келет. Айрым адамдар биринчи болуп маек баштоодон тартынышат, анткени сүйлөшөр, эч нерсебиз жок болуп калсачы деп коркот. Сиз андан коркпойсуз. Сөз таппай карайлап калчулардан эмессиз. Сиз бейтааныш адамдар менен сүйлөшкөндү жакшы көрөсүз, анткени сизге алгачкы ыңгайсыздануунун музун жарып өткөн жагат. Байланыш түзүлөрү менен маектешиңизге болгон кызыгууңуз жоголот да, андан ары жөнөйсүз. Алдыда көптөгөн жаңы адамдар, иш үчүн көп мүмкүнчүлүктөр, кошулушуңуз керек болгон адамдардын тобун күтүп жатат. Сиз жашаган дүйнөдө бейтааныштар жок. Сиз али кезектире элек достор гана бар. Өтө көп сандагы достор. Кызык достор, абдан кызык да. Мен ушундай күчтүү жак бар деп эч ойлобойт элем. Достор, биз бүгүн күчтүү жактарды өттүк. Албетте азыр баарын угуп көргөндөн кийин менде мол бар экен деп тандасаңыз болот. Бирок андан дагы баягы тагыраак болуш үчүн атайын тесттер бар, тесттер тапшырып кетсеңиз болот. Анан мен айта кетейинчи, ошол ар бир адам өзүнүн күчтүү жагын жашоосунда таап алса, ошол тубаса талантын өркүндөтүп өстүрсө, анда ал адам сөзсүз түрдө бактылуу болот. Анткени ал өзүнүн кылган ишинен рахат алат. Орус элинде айтып коюшат эмеспи, жумушуңду сүйбөсөң күнөө деп. Анысы кандай? Ошого жараша жумушту табат. Мисалы, мага адамдар менен сүйлөшкөн аябай жагат, жаңы адамдар менен сүйлөшкөн аябай жагат. Бирок менин жумушум андай эмес. Мен баягы 5 адам тобунда иштейм. Албетте мындай жумуштан рахат таппайсыз. Демек, өзүңүздүн күчтүү жагыңызды колдонуп, туура багытталышыңыз керек. Бул тест өзгөчө чет өлкөлөрдө окуучулардын арасында, чоң класстардын окуучуларынын арасында өткөрүлөт. Алар туура кесипти аркалап тандап алыш үчүн. Бизде дагы ушул система болсо сонун болмок, бирок жок болгон соң ар бир адам бул жөнүндө кабардар болсо болот. Ошондуктан достор, күчтүү жактарыбызды көрсөк, биз анын подвалына түшүп кетпейли, балконуна чыгып кетпейли, туура ортодо аны иш жүзүнө ашырып, өркүндөтүп, ага инвестиция кылганга үйрөнө берели. Сиз да күчтүүсүз, сизде дагы ушул бүгүнкү айтылган, ушуга чейин айтылган күчтүү жактардын 5тен 12ге чейинкиси бар. Ошондуктан күчтүүсүз, уникалдуусуз. Мен киммин десеңиз, мен күчтүү адаммын, мен сүйүктүү жаратылган адаммын деп өзүңүздү сүйүңүз жана баалаңыз. Биз болсо саатыбыздын соңку мүнөттөрүнө келдик, коштошобуз. Барыңыздарга көңүлдүү күн каалайм жана албетте Алкитап Чекит медиа сайтына катталганды унутпаңыздар. Аны менен бирге ылдый жакка комментарий жазганды унутпаңыз. Жана +1 301 760 60 70 WhatsApp номуруна дагы жооңузду, сурооңузду, сунушуңузду жазганды унутпаңыз. Кайсы тема жөнүндө сөз кылышыбыз керек? Кайсы тема жөнүндө сөз кылышыбызды каалайсыз? Сунуш катары жазып койсоңуз, мен албетте кубанычта болом. Күчтүүсүз, сүйүктүүсүз, анткени сизди жаратуучу Кудай сүйүп, уникалдуу кылып, өзгөчө таланттарды берип жараткан. Сиздей эч ким жок. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.